Короче, тойбос тосагачты яма. Бирок кээде мындай да, иштейсиң да, туусаң ачып анан колбаса мондай эле салып коет да. Анан кийин колбаса көп болсо, мындан, бирок ладно, макул деп жей бересиң да. Бирок монтсең деле болот да. Бүт түспөдүң. Тойбос болду. Мына көңүл. Эми жамына кирди да. Сиз аласың. Сиз жетпей жатабы? Мына. Антип туруп. Деп. Кайф қой. Мечта ғой. Такие мясо, только мясо. Алло. Бул дүйнөдө, айтып калайын, өзүм үчүн любой нерсе возможно. Даже Ламборгини алганда нереальный сыяктуу сезилет, бирок ушул жазда, келаткан жазда, кудай буюрса, конкретно апрелдин аягына, туулган күнүмө Ламборгини алам буюрса, бисмилля деп туруп. Ошо пока шаурма жеп атак, смешно болушу мүмкүн, буюрса алам. Иншалла. Иншалла, бисмилля деп туруп, апрелдин 30уна. Эми точный бааны өзүм үчүн билиш керекмин да, канча чогултушум керек, Ламборгини канча турат, чтобы ошончону табыш үчүн ушул срокту. Так, слишком кымбат экен мына, 26 миллион дейт, 26 миллион 300 миң доллар. Так, 25 миллион плюс карыздарым бар. Так, тапса болот, бул невозможный нерсе эмес. Башкалар кыла албайсың, андай болбойт дегендери, ал башкалар рамкага, өздөрүнүн рамкасына сала берет да. Бүт нерсе бул дүйнөдө возможно деп ойлойм. И буюрса, эгер апрелдин аягына, бүгүн 30-октябрь, апрелдин аягына мен Ламборгини алсам, я для себя и для всех докажу, я для себя докажу то, что да, ты был прав деп, что бул дүйнөдө ничего невозможно жок деп. Ошон үчүн бисмилля деп туруп баштадык анда, кеттик анда. Это не пустые слова. Башкалар үчүн невозможно болушу мүмкүн, но возможно. Короче, каяктан табабыз, эмне кылабыз, пока билбейм точно, но тапса болот, тапса болот. Короче, мына кыргызстанский, кыргызский тамактын үстүндө жумуштарды сүйлөшүп айпелеп. Короче, бул биздин доходубуз за январь. Январь болсо эме кылдык, хостелден доходубуз да. Январь кеч баштап калдык, ремонттор болду, возврат кылып калдык. Короче, ошондо да кудайга шүгүр. Азыр буну распределять этебиз инвесторлорубузга, тияка бияка айтып берем да, кандай доход болду, канча болду деген. Айкөл бир жумада 5 килограммга арыктаптыр кето диета менен, 98тен 93кө. Эгер Айкөл 80 килограммга арыктаса, iPhone 14 Pro Max буюрса бизде. Анан мен да кето диетада отурам, Айкөл мага результат менен көрсөткөн болот да. Всей командой отурабыз анда. Всей командой отурабыз, бирок возможно да.